Кургак учукка каршы дарылоонун башталышынан 2 жума өткөндөн кийин кургак учуктун микобактериялары активдүүлүгүн жоготорун бүгүн бардыгы билишет. Андыктан оорулуу адам айланасындагыларга ооруну жуктурбай калат жана өзүнүн көнгөн шартында кадимки жашоосун уланталат. Алгачкы 2 жумада оорулуу адам турган жайды тез-тез желдетүү шартын түзүү менен инфекциянын жайылуусун азайтууга болот. Адистер оорулуунун бөлмөсүн күнүгө 8 жолдон кем эмес желдетүүнү сунушташат. Бактерияларды аба агымы менен башка бөлмөлөргө эмес сыртка чыгаруу үчүн алгач эшикти жаап, анан терезени ачуу керек. Күн бою көбүрөт бөлмөнү желдетүү бактерия менен вирустан арылуунун эң таасирдүү иш-чарасы болуп эсептелет.